Биз ал адамга жамандык деле кылган жокпуз. Турган учурда барып көрүшөйүн, жакшы көрүшпөйт. Кадыр баркына анын беделине ал адамдар бир нерсени каалоо максатында. Мээримдүү жана ырайымдуу жараткандын аты менен баштап, сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга дубай саламдар болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, бир туугандар, арыбаңыздар. Биз сиздерге сөз бергендей эле ар кайсы темада, коомчулукта болуп аткан ар кайсы окуялар тууралуу өзүмдүн дүйнө таанымыма жараша, өзүмдүн деңгээлиме жараша сиздер менен ой бөлүшүп, пикир калтырам деп сөз бергенмин. Бүгүн дагы биздин турмушубузда өтө маанилүү болгон темалардын бирөөсү тууралуу айтып бергим келип атат. Бул башкалар менен болгон мамиле тууралуу. Башкалар менен болгон мамиле дегенде биз көбүнчө коомчулукта бизди курчап турган адамдар тууралуу ойлонсок болот. Алар биздин ата-энебиз, бир туугандарыбыз, дос чарлар, кошуна колоңуна ушул. Ата-энелер менен го жакшы мамиле кылганга аракет кылабыз. Ата-эне болгон үчүн. Башка бирөөлөр менен, көбүнчө тааныштар менен, достор менен, дагы башка бирөөлөр менен мамиле кылганда башкача мамиле кылат экенбиз. Ушул нерсени мен көп адамдар менен, көп адам болбосо да мындай коомчулуктагы ар бир катмардагы адамдар менен мамиле кылып көрдүм. Өзүм тажрыйба кылып көрдүм, өзүмдүн башымдан өттү, ушул өзүмдүн башымдан өткөн эле, өзүм тажрыйба кылып көргөн эле нерсени силерге айтып берейин деп атам. Биз көбүнчө турмушта адамдар башкалардан бир нерсени күтүп мамиле кылат экенбиз. Ал нерсе биздин жеке каалообуз, жеке кызыкчылыгыбыз болот экен. Мына ушул каалообузга жеткенге чейин, ошол кызыкчылыгыбыздын, ошол максатыбыздын ишке ашканга чейин гана ошол адамга жакшы мамиле кылат экенбиз. Мисалы, ал адам менен көрүшкөндө жакшы көрүшүп, көп жылдан бери дос болуп жүргөндө ассаламу алейкум деп кучакташып көрүшүп, ал адамды үйүбүзгө конокко чакырып, бир тууганчылыгыбызды көргөзүп, жакшы адам экенибизди көргөзүп, ал адам тууралуу бир сөздөр айтылып калса, пикирлер айтылып калса башка бирөөлөр менен, ал адамды колдон келишинче мактаганга аракет кылып, ушундай. Айтор, ал адамдан бир нерсени күтөт экенбиз. Ошол күткөн нерсебизге жеткенге чейин аябай мыкты мамиле кылат экенбиз. Тилекке каршы күткөн нерсебизге жеткенден кийин акырында баягы адам менен мамилебизди суута баштайбыз. Ал адамдан себеби жок эле алыстай баштайбыз. Же болбосо ал адамдын мындай кичине туура эмес жерин көрүп калсак, башка бирөөлөргө гыйбат кылабыз, анын артынан сүйлөйбүз, анын акысына киребиз. Мына ушундай туура эмес кадамдарды жасап салат экенбиз. Ушул аркылуу ал адамдан өч алгыбыз келет. Бул биринчи тарап. Экинчи тарап, ошол эле учурда башкалар дагы ушундай нерсени жасашат. Мисалыга, эч кандай мен өзүм байкап көрдүм, өзүмдүн башымдан өткөн нерсе. Эч кандай бир себеби жок эле кээ бир адамдар бизден алыстап кетет. Биз ал адамга жамандык деле кылган жокпуз. Ал адамга мындай акысына кире турган нерсе деле кылган жокпуз. Бир күн карасаң эле бирөөлөр менен сүйлөшүп отуруп, сен жөнүндө мындай жаман нерселерди айткан, уксаң капа болосуң. Же болбосо сен менен башка бирөөлөр менен турган учурда барып көрүшөйүнсүң, жакшы көрүшпөйт. Мына ушундай да. Айтор, жакшы маанайда, жакшы бир пикирде барып ал адам менен мамиле кылайын десек, ал адам сага туура эмес кылган. Экөө тең. Бул нерсенин себеби неде десе, бул нерсенин себеби жогоруда мен айткандай, биз ошол адамдан бир нерсени күтүп мамиле кылган болсок. Бул туура эмес. Эгерде биз динибиз үйрөткөндөгү илим талап кылып жүргөн адам катары айтып атам да өзүм. Илим алуучу адам катары, илимди түшүнгөн адам катары башкаларга мамиле кылсак, анда биз башкаларга анын кадыр баркына, анын беделине, анын жашоодогу бир ордуна, социалдык статус деп коебузбу, ошонусуна, байлыгына, бийлигине карабай туруп, жеке адамдык сапаттарына, анын кулк мүнөзүнө, анын жакшы адамдыгына карап мамиле кылат экенбиз. Бардык адамда кемчилик бар да, ката кемчилик бар. Ал адамдан биз жамандык көрсөк деле, биз ошонусуна көз жумуп, чыныгы мусулман катар кой. Бул жагы жакшы, жаман болсо, мунун жакшы жактары бар. Мага бир кездерде жакшылык кылды эле, мага бир кездерде жардам берди деп туруп, ал адамга чыныгы динибиз үйрөткөндөгүдөй мамиле кылат элек.
Биз азыркы учурда көпчүлүгүбүз андай мамиле кылбайбыз. Көпчүлүгүбүз жогоруда мен сөзүмдүн башында айткандай, ал адамдан бир нерсени күтүү максатында, ал адамдан бир нерсени каалоо максатында гана мамиле кылабыз. Ушул нерсеге жеткенде мамилебиз өзгөрөт, мамилебиз бузулат. Эми сөзүмдү жыйынтыктап айта турган болсок, натыйжасын айтып берейин. Эгерде биз ушул нерсени билип туруп дагы, ушул нерсени сезип туруп дагы, аңдап туруп дагы кайра эле ушул нерселерди оңдобой, оңдогонго аракет да кылбай ушинтип жашай берсек, анда биздин сүйлөгөн сөзүбүз менен кылып аткан кыймыл аракетибиз, иш аракетибиз бири-бирине дал келбей калат. Биз Кудай сактасын, мунафык деген сыпатка толук эгедер болуп калышыбыз мүмкүн. Анткени биз динди неге үйрөнөбүз? Динди үйрөнүүдөн максат биз башкаларга жеткирүүдөн мурун дагы өзүбүздүн жашоону оңдоо, динди жашоого киргизүү, дин аркылуу өзүбүздүн жашоону тургузуу, диндегидей жашоо. Негизи максат. Сөзүм аягында кандайдыр бир ката кемчиликтер кеткен болсо, сиздерден кечирим сурайм. Эгерде пайдалуу болсо, сиздердин бир оюңуздарды ойготуп, акылыңыздарга бир азык боло турган ушундай бир жакшы пикирлер айтылган болсо, анда бир Аллахтын берими, ырайымдуулугу, исламдын кеңдиги деп билиңиз. Кийинки пикирлерден көрүшкөнчө салам алейкум.